Алдыга өтүп кетсек болобу экен? Бишкектен келип атышабы же кадеш болуп атабы? 12 учат. 1:40та. Анан ошон үчүн азыр ачабыз. Кече келдиңиздер. Кече келдим. Бул кишиге келбеди кайра. Илгери казактын ичмейин той болмок эле. Ооба. Чымкент. Анан ошондо казактар мындай бир сөз бар экен, абыл айткан ачуу болгон. Ачуу, тер. Ачуу көз жаш сиңип жерге, ажайып бир күндөрдөн. Куйкалачуу жердин бетин ачуу күн сызгырылта өтүп мээден. Ачуу чыккан алсыздын тилегиндей акты суу, ачуу жердин түпкүрүнөн. Жөн эмес, ыйык санап элдер аны, маңдай тер, көз жаштын да шорго даамы дешти да, үзүк-үзүк санаасындай байлашты түркүн түстүү айрындыны айлантып жашыл түсүн Каракымдын. Али эч ким көрө элек жаралганы, дүйнөдө бир укмуштуу көлгө жаңы. Алыстан арып, ачып, тилек курап, уккандар келе берди убап чубап. Белгисиз болгон сыры. Сүрдүү бойдон шыбыктап ага берди мазар булак. Далайды дарылады сыркоосунан, далайды ич дүйнөсүн окшоп койгон таптаза шапатасы менен жууп, тазартты көңүлдү. Арттырып ишенимин сезиминде, алгандай оор жүктү сезип күндө, алмашпай бейишине эч бир жердин, адамдар жашай берди өмүрүндө. А жүрөк кубандырган жашоо булак, жан болуп жаралганга болуп мүлдө, жан оту жарык берип турган күндө. Ошондой бир булактын тарыхынан тартабыз алдыңызга. Болгон күбө. Канча жол бетке аша албай жүрүп беттешкен, канча ырчынын атын коюп кектешкен. Өзүмдүн ырчы менен адатымча күч сынашып көрөйүн. Жеңсем, желкеден алып эңейин. Жеңилсем, жер үстүндө баркымын деп басып жүрүп өлөйүн. Маңдайга жазылып чын эле чоңурчулук, анын тузу тартып турса көрөйүн. Кана, оңду солду адамдарым, колдой көр. Келдиңерби? Кээде түшүмө кирип, кара бадырактар оозума куюп, кээде кадамынан калбаган, ар демени айтып азезиле арбаган, албан чоңуртсуң деп, түркмүш жан билбеген кыйноого салып, кара жанымды кайнак сууда кармаган. Аппак сакал азиз карыям, мен кулмун саган. Эмне десең ак карамын, ырчылыкка дилимди чын багыштап көп болду арбактан жол сураган. Кандай? Эки жакта эч ким жок дейсиңби? Атка, төөгө минип, алыста арткан жолоочу да, жөө баскан төбө таман кароочу да көрүнбөйт. Баштай берейинби? Ассалому алейкум, киши арбай. Ал акыбалыңыз кандай? Өзүм жаратсам да сизди көрүп жүрөм көбүрчүнүп. Эми мөөрө тептен боло баштаган. Алырчылар кооптонуп асты. Көрөсүң, аларды акыр жеңем. Бүгүнкү аралашуубуз болсун асты. Азыр болуп бересиз, Назарбай ырчы. Анын көптөн тийишип кетип жүрөт денчи. Маңдайга чыккан чыйкан болбосом, мен да болбой калайын барбы, чынбы? Эмне мыйыгыңдан күлөсүң? Ойлоп турасыңбы мен чабал деп? Али жеңиш эмне экенин билбесем да, менде амал көп. Кезиң келет, күнүң туруп. Ошондо сандоо өткөн самырчыга садага чыгабызга жеңил. О, Назарбай, кана чыккын жекеге. Жекеге деп чакырып, балалык кылдың курусун, турганын кара бакырып, туурадан чыгып бучичим, тууралайын өзүңдү, туугансыз жүргөн көзүңдү, алайын бир сезиңди, ачайын эки көзүңдү. Айылда ырчынын алды элем кеп бербес, жагы жок ырчы болууга, жаак турчу тең келбес, таарынтын бүгүн абаңды, таанытайын тагаңды, кара эчкинин кунусун, сатып алган кулумсун, кулумсун десем эмне экен, каяш айтып турусуң. Бар чыгаар сага айтарым, бир беттешип кайтамын. Көп чыгаар сага айтарым, көп жолу кой деп кайтканмын. Угуп тур эми кебимди, уурдап жедиң жемимди. Жайгыш тапкан акыма бергениң токол чебичпи? Колумсуң деп кезеңдиң, купку турган экенсиң. Сактыгым деп кекеңдиң, жүдө көпкөн экенсиң. Жараткан эгем алдына жалынып жетер экенсиң. Жалгыз ага кулубуза жалгандан алдап нетерсиң? Кулубуз жалгыз ошонун куру сөз айтып нетерсиң? Жалгандан алдап жеп жүрүп, жанып кетер экенсиң. Жаныңды жанып сүйлөйсүң, жан киргизип түрлөйсүң, жанатан бери жан койсо Жубарымбет меникин дейсиң, жайыңды бербей сүйлөйсүң, жай саратан чилдейсиң, баятан бери жан койсо Байчагар меникин дейсиң. Бирок чоң ырчылар менен айтышканга али чийкисиң, камсың. Андыктан куура ирчиң экөөң күндөп түндөп машыксаң да али жетиле элек чатың. Бирок Актай, кызым суусап кыйналды. Ушу жакын арада агып чыккан булак барбы? Булак барын билбедим. Айтып берем билген. Кыз суусаса, бойго жеткени. Суу ордуна ырсың, ыр булак ак деме. Hey! Ашыклыктан кайтам, аргайсыдан да кайтам, бул ашыклык дардыдан дагы сирек көп тартам, кыз ичинде кызды айтам, кырмызы көйнөк кынча бел, кыдырылтып сизди айтам, бобогу салык мойну кез, кошан жери жаңы көз, бойго жеткен кызды айтам, салынсаң саламды айтам, саралмаң чоң колго салынсаң кантип мен жатам, саралтындай сүйгөн кыз, саламат болуң деп жатам, абал жаз болсо, бой чечеки ачылат, тартуу кетет күйөөгө, кантип кетип каласыз ай тааныбаган бирөөгө, ойнуңуз 5 күн аманат, бизде калсын бир санат, өрттөн чапкан кашыкпыз, өртөкшөгөн сүйгөн кыз, өз ганага ашыкпыз, астыртадан тиктеп караган, көз гана, тайманбастан тиктегеним сизди көрдүм сулуу кыз. Жүр сулуу кыз кетейлик, Сырдарияны кечейлик, Сырдария кечүү бербесе, сырдашып жүрүп өтөйлүк, кандай жайга барам деп, капа болмо сулуу кыз, алмалары агарып, турган жайга барабыз, жүзүмдөрү мөлтүрөп, бышкан жайга барабыз, шабдалы саргайып, турган жайга барабыз, өрүктөрү саргайып, бышкан жайга барабыз, анжирлери эзилип, турган жайга. Тапан болду чөл. Сүйүү сага эртеди. Сен да калкысың да жат. Көзүңөргө илип бирге бир. Бас кызым. Балеңди алсын. Куу томаяк бу. Жаман катын белгиси, бели жоон дөңгөчтө, бети калың көкөчтө. Бут көрөйлөйбүз сени. Табакка барып кайдыңда пакмын иткен. Сени шашпа, айылга түшүп келерсиңдир. Элеке барып кайдыңда этегин иткен. Кайтарган 1000 коюм түгөл бар. Анда эмнеге үркүштү бул макулуктар? Кара эч ким жок. Кайда калдың? Чу чу чу. Чу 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 чу. Чу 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 чу. Чу чу чу. Чу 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 чу. Чу чу чу. Чу чу. Карышкыр, адашкан жалгыз бөрү, кайдан гана ажалың болуп келди байкуш кара эчким. Залалың жок эле го эчким кетеги. Бейкапар макулукту да алган кандай суук ажалдын иреңи. Каңгускур сени карышкыр, ичегиң жуап салыптыр. 1000 кой турса тийбестен, менин жалгыз эчким жарыптыр. Кокуйду салып карышкыр, коктуну көздөй барыптыр. Жайылып жаткан 1000 койдон жалгыз эчким жарыптыр. Үйүр-үйүр жылкыдан ирдүү элең кара эчким, коро-коро койлордон тирдүү элең кара эчким, топ башымда эркечим, тосулбаган эркесин, короомдогу эркечим, кой короомдо эркесин, кокуйду бөрү салыптыр, көп койдон сени алыптыр, кардыңды бөрү жарыптыр, шылдыңга кудай салыптыр, азууң чуңкур жасин, азабың баш ырың менен кедейликтин дертинен кейип жаным өксүдүм. Тосалбады кедейлик ашыгылыктын өткүнүн, жарыя айтпай бул ишти канбайт окшойт көкшүнүм. Ышкыдар болдум мөлмөлүм, коркосуң бубалдан, сени кошпой барпакын чыгалабы кумардан. Эки лабың кызыл гүл ачылгандай мөлмөлүм, бир карасам жүрөк отай чачылгандай мөлмөлүм, сенин ышкың баланын тилегиндей мөлмөлүм, гүлзар кылчы жүрөктүн ай какшып жаткан чөлдөрүм. Серпилишиң чынардын чырпыгындай мөлмөлүм, ыргалышың майдан тал кырчынындай мөлмөлүм, түшүндүрөм канткенде ай бүт сырымды мөлмөлүм. Өтүмдүсүң өзгөндүн күмүшүндөй мөлмөлүм, созулганың зергердин күмүшүндөй мөлмөлүм, майиндигин жоргонун ай жүрүшүндөй мөлмөлүм, оозуңдагы 30 тиш күрүштөн кынап тизгендей, жакын келсең болбойбу жат экен деп сезгенбей, айта албай сырым өтөмбү жеппайтын таап кез келбей. Күйдүм мөлмөл аппагым, ааламда сендей таппадым, ойлоп ойлоп күнү түн мөлмөлүм деп какшадым. Бир мен эмес канчалар көз артып жүрөт өзүңө, баян кылып өтөйүн кулак салчы сөзүмө. Кедей барым ылгабал. Калба дөңдөнөт. Тиягы арка менен биягы Андижанды, чөлдүк менен тоолуктарды чекеден гана жыктыңыз. Ал турсун айтылуу токон менен жеңи жокту да акыры жүрүп уттуңуз. Айт, айт. Айт. Анан дейм да, ушу эмне алып тындыңыз? Бир болсо баягы эле барыпсыз. О, ырчылык бу. Кумарго. Кыз сүйгөнсүп, жоо сүргөнсүп, алдаганча аракеттер менен канды жанды миң дүрбөлтүп, ашып ташып турган ички сезим, ойдо жүргөн көчкү. Селдей болуп аккан күч бул. Боло албайт ага эч ким. Муну өзүм да кийин сездим. Кантип эле мүмкүн майып экен деп аяп коюшкандыр. Жеңи жок менен токо жеңилип эле. Бул жеңилип калса эмне болот деп бечара неме. Негизи мен адам эмес, чөптү да арбап түштүм. Эмне дейсиз? Кандай шымдыктуу нерсе? Жараткандын жандуу түрчөбүн абдан ыкырарыма көндүрдү ырымаздан. Ар бирин адамча сөзүн тыңдап, ар бирин адамча тегиз ырдап, сүйлөштүм алардын баары менен. Сырын уктум, ап-ачык айтып берген. Эми шыпа этерин билсең ушул. Башка сөз айтпайм тегине. Жапар баке. О, Бул көзүндө калы бар, тилинде мөөрү бар жана Улукман акемдин өзү болуп кетпегин деген. Заматта кайгылчы. Өлкөгө түнөпчү саарынды жайбайчы. Чык, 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 чык. Ай өлөңдөн жай өлөң бурма бадик, суксур сындуу мойнуңду сунба бадик, кармай турган колдордо жүрбө бадик, жүрбө. Бычак, бычак бергиле. О, Кудай. Кан эме эле сары. Зил суу сүүшүдөн зил суу чыкты. Уунун күчү ушул болуп эле, Кудай. О, Кудай. Эми араңдан зорго көчүп көзүн ачып карады. Көбүрөөк болуп чакканына пай, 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 пай. Өтүшүп кеткен экен да убагы. Муну кыз. Тауык жылыңыздын күчү кан тамырлардан ууну кууду. Жылкычы Васильевичи, агайсыз жаман калды, ажалдынан да супсуну сууду. Ой, айналайын, оозуңа май, айналайын, оозуңа май. Ой, жараткан Кудай, зарга өлүм жеткен экен. Ой, айналайын, Кудай, о кызым, айналайын, апыз, кааласаңыз, башын тартуу кааласаңыз. Айналайын, апыз, айналайын. Ана, кызды салкыныраак жерге апарып жаткызгыла. Туш келдим. Бука минип мен келдим, бука мурдум буралбай, ушул үйгө туш келдим. Кудаш менен бак берген ушул үйдүн чырагы, Кудайым каалап бак берсе, Манастын болот чубагы. Кана, батаңды берейин, көөнө көңүлүң жай болсун, балдарыңдын мингени кара жорго тай болсун, ичкени кызыл чай болсун, дүнүйөсү шай болсун. О, бөлчүм, бөлчүм, бөлчүм бол, бөгөнөдөй төлчүл бол, уркоёндой көздүү бол, адам таппас сөздүү бол, желеңдин аягы менен башына кууган пенде жетпесин, кас санаган душманың ок атканга жетпесин, кара кырма чөйчөгүң каймактан өксүй болбосун, кара кашка пыштатың арпадан өксүй болбосун. О, жеткирип кайт, тиги тең түшүм Кадырбайга. Күн бүркөлөп, жаа чуудай, жаа анда. Барар жериңиз ошолбу? Жүрүңүз, анда жеткизип коеюн. Рахмат, эме. Кандай сабак? Жакшы. Кимдин баласы болосуң? Кудай бердинен. Аркыбызда. Тагдыр болсо, мен ага кыш болом тургандай. Бар күнүнү, бар күнүнү добул. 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 Эч кайрылма. Аппанып жеңериңер. Адырда айдарындай мистени күйүп турган, жеңесиң душманды да шамалдай күйүп турсаң. Менин жаш берендерим, эр жүрөк чын эршерим. Кам жебе, күтөт элиң, кайрылып бүт келгиле, кайрадан кол берейин. Кубаныч менен тосуп алып, ыр менен тосуп алып, ыр менен даңкка бөлөп, кайрадан жаралган бул баатырлар деп жар салып, өтөйүн андан керек. Бар копуз. Ассаламу алейкум, аманбы жалпы туугандар. Атасынан аябай ак тойду чоң-чоң кургандар, куттуу болсун силерге бүгүн бир кубанып айтар дөңүрлар бар. Жаркыраган Жалал-Абад шаарыңар аман жатабы, шаарларда жашаган жашы менен берде карыңар аман жатабы. Бүгүн көккө сонун көтөрдүң, кечеги барпы деген дөң атаны, барпы деген атаңдын дүйнөгө кеткен атагы. Агишиң 69 жашады, анткен менен бүгүнкү башкача болду басары. Эртеден бери Жалал-Абад жаркыраган шаарлары, жаштарынын шаңдары, куттуу болсун атанын кубанып берген майрамы. Жанатан бериң ар кими жакшы кептиң арнады, ошон үчүн барпынын колдоп турат арбагы. Отурган жерим барпынын басып жүргөн чарбагы, отургандын барысы барпакеңдин балдары. Барпы деген ким болгон, отурган жери күн болгон, түнү деле күн болгон, барпы деген бир болгон, барган жерде дайыма бажырайган гүл болгон. Мөлмөлүм жана башканы кыйкырып ырдап отурса, кызыл тилде дастаны. Барпы деген карыя, дүйнөгөн аты жарыя, оосунда сөздөрү оргуштап аккан дарыя. Барпы деген элине эмгек болуп берүүгө бир жылдары барпекең кыйган экен кудурет кыяматтык өлүмгө. Ошондо келбей калган барпекең Бишкектен кайра жерине, ошондо жаркыраган кыргызың барпекенди сыйлашып, ошондо анча. Боюнча тетиги кайда болсо топурак, Бишкекке жатып көмүүгө. Көмсө да далтып барпакең, эли тураттай жеринде. Жакшынакай барпынын ырларың элдин көөнүндө. Кече күнү кеп уктук, Кемеңгер Алтын барпынын кең тою болот деп уктук. Бая күнү кеп уктук, Бактылуу барпын барпанын чоң тою болот деп уктук. Ошон үчүн барпынын балдары келдиң ырдашка, балдарынын артынан ардагы келдиң ырдашка, агайын тууган сындашка, акындын жолу бир башка. Барпы менен Алымкул, Осмонкул калык корголдор, кыйын чыккан жоргоңор, барысынын устаты Токтогул менен жеңи жок, ойлоп көрсөк эми жок. Барпы менен кыйындар өткөн экен дүйнөдөн, карап турсам ошолор не бир кыйын сөздү сүйлөгөн, ошондойдордун ишине оңбогон ажал күйбөгөн, жакасынан келгенде жарба курган ажал жерди сүйрөгөн. Бүгүн жакшынакай барпынын жерине келип кубандык, татынакай атанын төрүнө келдик кубандык, төрөткөн алтын киндик кандан төрүндөгү жерине келдик кубандык. Ошон үчүн силерден дагы бир аз той сурайлык. Эй туугандар, карачы, барпы деген кыргыздын жалаң кыргыз эле эмес, дүнүйөнүн дөң абасы. Барпы деген атаңдын байкалып турат той санаты, эки көзү жок болсо оосунда сөзү шок экен, барпыдай акын жок экен, көрсөң оосунда тилдери барпынын башкача чыккан үндөрү. Ошон үчүн бүгүнкү келди барпылардын артында бизге окшогон гүлдөрү. Аксакалы мен болуп баштадым кепти башынан, эми кепти берейин биягында отурган келген экен аксыдан. Канасыдык сүйлөгүн, ыскак сүйлөгүн, агыны тууган элине анча мынча сенинден угулуп жүрөттөң үндөрүң. Барпы деген атаңдын арбагын айтып ырдагын. Рахмат, ушул жерлерде дагы мен эки чооз ырдайын. Эл башы жакшың, эл жакшы, ошон үчүн жанымда Абдыжапар сен жакшы, жетекчи жакшың, эл жакшы, жергеси бүтүн тең жакшы, башчы жакшың, эл жакшы, бапырап тойдуң өткөрсөң баарысынан сен жакшы. Анткенинин себеби арбагын колдоп атаңдын сыйлаганга рахмат, агайын тууган элиңди жыйнаганга рахмат. Дүнүйөнүн булуң бурчунан эл келди бүгүн шаарыңа, ушунун бар туугандар элдин бүгүн багыда. Ошон үчүн барпеке кубанып турган элдерге кулпунуп мында келгенге аман болсун дегенсип, арбагы дайым колдосун, өмүр берсин баарыңа. Эми анча мынча кеп берем, ой, менден кийин жанымда кары десем таарынба, мына аксыдан чыккан кары. Ассалому алейкум, эй амансыңарбы дөң агайын. Алдыңарга чыккан соң мен даң амандашып тоң алайын. Алды менен көп айтты, айтар сөзүн төп айттың, эстебестей агайым. Көргөнсүңөр силер да мага окшогон ырчынын эчен саптап тилдүүдө талайын. Көрсөңөр дагы талайын, көөнүңөрдү сөздү айтып кичине көңүлүңөрдүң алайын. Кезеги мага келген соң кызматым азыр болду, калкым кызматыңа дой жарайын. Мурогу турганда комуз колунда, ырчылык милдет моюнда. Эстекем жанаң айткандай эгерген болуп жүрөмүн силерди элдин тобунда. Бүгүн бул жерге чыгып ырдайм деп жок болчу менин доң оюмда. Таалай жолдон ырдаган таалайлуу элдей форумда. Эми айта тургандай бир сөзүм, айланайын той жаштарым, филармония өнөр канасын жакшы ачып той баштадың. Анын чыккыла калкым той жаштар той соңуна. Эми барпыны кимдерден айтпады, барпыны кимдерден жазбады. Азырдан ойлоп отурсам, Байзактын уулу Түмөнбай баарысын ылгап той тактады. Үлгүрбөй калды той бул тойго, чиркин тагдырдын экен той жазганы. Ошол эми барпы барпыдо болгону, барпың атка конгону. Кооз карындай жадырап уруп туугандо көбөйүп, ачиркин туугандар чыга той баштады. Барпыны туура ырдашып барызы баласы боло баштады. Ага тарлык кылгандай жерим жок, бирок барпыдай болсун айтканы, барпыдай болсун той тапканы. Анткенин ырчылар ырдап турганда ынанып турсундай жашкары. Тилеймин о жашта силерден, менин тилегим жок башканы. Жерде жакшы болду сүйлөмүң. Сенин да фамилияң бар тиіп, сен да баласы болуп жүрбөгүн. Эми жанатан бери карата угуп жаткан кезегиң туугандар ырчылардын өйүндөрүн филармонияң ачат деп жашкарың бүтүн дүрбөдүң. Мен дагы мындабай сакпай ырдарымды билбедим. Эмде де мынча кичине кыскартып үйдүң сөзүңдүн артыңдан кытыгылап жаткан сыпкы чечим сага бир келин. Мынаңы жаңы залың кут болсун. Мунун кийин озал болуп той салынган. Айдой чалдарды кээ карыялар кеп коет, урматы бар элдердин дайыма улуусун сыйлап деп коет. Ушундай барпылардай менимче уларларын жараткана кыргыздын кулу деп койсок эп болот. Байкап турсам барыңар, мындагы жашы карыңар, буйруса мындан дагы кеңерер туугандар ушул оюн көрчүңөй залыңар. Андан көрө жетекчилер дайыма ушул ачылышта бир келип мындан ары келбей койбостон кичине кабар алып туруңар, артистке көңүл булуңар. Анткени бизден да кыйын буйруса актаңдай тилдүү чыгышат айтылуу кыздар уулуңар. Барпыдай болуп буйруса бапыраты ырдаса, булардын атагын элген угулар. Баласы туулган жери тетиги өзүңөргө белгилүү Аксынын аркы жамааты Тегененин арасы адагы бир жетим эле кыргыздын билимдүү сонунда оосунда бүлдүркөндөй сабагы кыйын эле абаны тынып экип токтосун кыйлага кеткен кабары билесиңер баарыңар Токтосундай агаңы ошо Токтосундун атында болуп калса не болмок тургузупсуңар туугандар мына филармония калааны. Эртеден бери карата элдин ушундай талабы жаркыраган элиңе жайнап ойноп кичине жаак тилди чабалы бүгүн бир арбагын коско ырдайлы айланайын казы эт барпысындуу да абамы барпыны кайдан табалы бир кезекте билесиң кайран барпы бир кезде карса карса жөтөлүп куржунун жанагыдай көтөрүп байманаптын колунда баса албай анда барып экен кыйындыктын жолунда ошондо токтогулга жете албай том-том болгон ырларын айтып ырдап кете албай оосунда сөзүн төгө албай Токтогулду көрө албай томолок жетим барып экен Аксыга барып тетиге кетмен төбө жерине кенен кептиң айта албай барпы деген ырлары элге жүргөн байкалбай ошондо барпы ким болгон ошондон бери карата барпылардын атагын басып жүргөн заманы азыр кыйын чыкты кабары мындан ары карата ушундай нечен барпынын артындагы элдерден чыга берет тодалайы. Андан көрө кыргызым манастарды жараткан маанисин элге тараткан кыйындарды жараткан кымбаттуу нечен кабарын кыйдуулукка тараткан кыргыз деген белгилүү аттары дайым канатчан акындары дайыма айткандан талбай санаттан оосунда кептер бар жазып койгон дептер бар ошолордун үстүндө жабылып турган кымкаттуу жаадаган чепкен бар бир кезекте каалыктар бир кезектен ошолор билип турсаңдой тарыктар бир кезектен алым кулгалык Осмонкул барпылар дайым ырдашып бирин бири сындашып бир кезекте жетим бала кезинде Токтогулга барганда ошонун баары эсимде ошондо барып экен 15 жашында 30 жашында отурган экен тобулбул Токтогулдун кашында ошондо барып экенге кызым берген Токтогул деген акында ошондой барып тойлору бүгүн жакшы той болду анча мынчаң элдерим асмандан жамгыр себелеп азыраак бир аз койгону анын баары баары бир көздөн аккан жаш болсун мындан ары карата элиме дайым бак консун атак консун даңк консун Жалал-Абад деген шаарың гүлдөй берсин туугандар күкүрттөй болуп балдарың гүрдөй берсин туугандар акындардай элиңден чыга берсин туугандар ааламдагы атагын уга берсин туугандар. Туугандар, барпыдай кетти сөздөрүн, төгө берсин, туугандар. Келин менен кыздарың, акындар менен таланттуу төрөй берсин, туугандар. Бешиктерге аппапак бөлөй берсин, туугандар. Ишиңер дайым илгери жөнөй берсин, туугандар. Ошон үчүн бүгүн бир жаркыраган элиме, Жалал Абадтын жерине, ырдабайт деген эмине, ырахаттуу чоң акын, ошолордун тоюнда жыргабайт деген эмине, баарыңарга тилеймин өмүр берсин өмүргө. Арбактарды колдосоң, жетекчилер, башчылар, элиңерге жакшылар, акыл насаат тапчылар, силер жакшы болсоңор, агайын тууган элдериң айтканыңдын айтчылар. Ошону барыңдын кадырлуу болсун тойлоруң. Мындан ары карата тоюңар той улансын, толкуган эл кубансын. Куттуу болсун, туугандар, кубанычыңа кубанчың. Баарыңар Кудай бергенде барпынын ой ушундай атактуу балдар болсо деп барыңар Алладан тилеп турасың. Атташ болсодан атама атасы деп той жүрбөгүн, кырчытка эле сөзүң көп экен, а сен деле корголдон болуп жүрбөгүн. Эстекем сөз түдөй баштады, дестелеп жакшыды таштады. Азыр кубанып калды бул жерде кулагын тоскон жашкары. Мага да жактың абдан жана токтосун дудоң айтканы. Токтосун деген ким эле? Эр киши жүрүп той бир жүргөн эстебестин той тең эле. Айтылып ашыралыңын ардактуу урмат той тең эле. Замирбек тууган байлардын тең ала тоодой дой белеле. Эртерээк кетти той турмуштан, кентегим качан келет деп дагы эле көз түтүп турат дегене. Ай, эстекем жакшы деп айтты, жаңылганы жай, жаралган ушулдой өлөр кананы, ошонун атына койсок эмне. Түкө кезегин берем, доңурларың дуруста чыксын доңурларың. Ар дайым сени доңулу деп, жарым жаш улуу болсоң да айрем жогору деп, ар кандай жерде добушу. Комуз черти жагынан анча мынча комузчуну ордунан түртүп коючу. Кыяктуу дагы тартуучу, комузду дагы кагуучу, чопочор менен сурнайдын аныдан озган алуучу. Иши кылып дүнүйөнүн баарына токтосун өнөрү менен жагуучу. Анын ала тоодой өнөрү, аныдан айтып көрөлү. Күтүп жатат берде жалпы Жалал Абадтын өрөөнү. Исак менен Эстекең экөөң мында туура айттың, а макул десең, туугандар, өкмөт колун койсо, өкмөт бизге болурса, токоңдун гана атын берейин. Деме мынабу Касыкенин эмгегин кантип айтпайт кетемин. Айтор жанатан бери бара карата. Байкап турам берде дала эштин соң эсебин. Жаңы үй бүлө сыяктуу жаштарды жаңы той курашта, булардын аспаптарын алышта, ар кайсы жерге барышта, анда дагы Чолпонбек алып бердиң намысты. Калган катканы да табыла, ошолордун баарысын башчылар киришсиңер баары. Кайда болсо мамындай балдар эсиңде болсун арылбак. Айлык байлык таңдарынан кичине койсоңор болду дарыдап. Атагын айтты кырдадыгы кечен акындардын улугун. Теңдеши чында табылбас барпакенин тереңин айтса кырынын. Баятан бергин эки акам кимдин уулуң болду деп тескеп эле жаткансың, башканы билбейм, кечеги мен Алымкулдун уулумун. Анча мынча кеп болсо, агайын элге кеп болсо, Айтайын сөздүндөй калганын. Бүгүн куттуктап сүрөм силердей курчалган элдин майрамын. Күндөй болуп жаркырап, баарыңдын гүлдөп турат жан жагың. Тирилткендей болдуңар агайын тууган коскодун кечең атаңардындай арбагын. Кадимкиң өткөн аганы бүгүн бир тирилткендей болдуңар. Жаллап аттык туугандар, байкап турсам, бүгүн бир жаңы атакка кой кондуңар. Анткенин атагы кеткен алыска, ар дайым жарап бергендей намыска. Кечеги жаты жашың өткөн кезинде болбосо дагы абышка адүйнө кеткен барпа экен, ак таңдай тилдүү жарчы экен, ардактап сыйлап отурган Ала Тоо кыргыз калкы экен. Ошондой улууларды сыйлаган, уккулукту ырдаган бизде уулдары муундардан буунга уланып келген салт экен. Ушул салтыбыз буюрса үчтөн тупка уланып, биздин уулдарга да калса экен. Анткенин келай акындар өткөн экен, шаңы жок өткөн экен, дой багы жок өткөн экен. Ошолор өнөрпостор өнөрлөрүн көрсөтчү мындай өзгөчө сонун жайы жок. Ошолордун биргесте кыргызга калдын касалы. Алар кыйын мезгилди жашады, өзү өлсө да артында сакталып калды барпыдай салтанатың ой атагы. Жалдап аттык туугандар жакшына тойду жасады. Ар кадамгың акыры башына келет турбайбы жана балекет өлүм азабы. Бирок ажал үчүн бир тыйын адамдын акылмандыгын атагы. Ошо барпы менен жашында көрүшкөн экен, жашында көпөлөктөй кезинде анын айтып турчу токобуз ар дайым элдин кашында. Ошентте 20да жашта болгом деп байкабастан барпыга балалык менен беттешип, балекет ишке конгон деп током айтчу эле сөздүндөй нагысын. Бирок барпыдай болмок каякта, балам, угарсың деп атагына кичи айтса эле сөздүн калысын. Ошол Токтосундун атагын койсок деп ырдап жатабыз. Токтосундун намында филармония залында калың эл болсок деп ырдап жатабыз. Анткенинин себеби ал жагын айтып берели. Төрт аягы төп жорго толук элдин Токтосун бир төшөлгөн алтындай өнөрү. А кишинин, туугандар, адүйнө кетти, кантелиң айланып кайра келеби? Макул десең, мынагы акелер айтып кеткендей, токобуздун атагын берген кезде келели. Ошондогу майрамды жалдап аттык туугандар, келген кезде кой келели. Анда да калган каткан эл болсо кашыңдырдап той берели. Бүгүн ырчылардын силерге идирегин жагыр жагынан баарысынын көрүнүп калдың өнөрү. Жакындан этти тойлору, жалпы эле мага капаң ой болбоду. Гүлдөдү дайым, туугандар, күнөстүү кыргыз борбору. Кең Таластын жеринде, алым кылатан элинде 100 жылга турган майрамы. Анда кичине берде Абдыжапар Абдыгани отурат. Азыраак бир аз силерге мына Алым кулдун баласынын айтылып калсын арманы. Ошондо талай жерден эл барды, курбу курдаш тең барды. Бирок Жалал Абад, Ош жактан бир адам бири бастырып барбады, бизден кабар албады. Эгер кетип калсам, бул тойго келбей эле болчумун. Бирок мен сыйлап келдим барпыдай кемеңгердин арбагын. Тамашалап жатамын, туугандар, аны көңүлүңөргө албагын. Куттуктап ырдап жатабыз бүгүнкү кутманды белдимдой майрамын. Эми өзүңөргө белгилүү, жакшынакай той болсун, ошол ырыскыңар мол болсун. Кайсы жерде жүрсө да кыргыз эл бири бирине бел болсун, бир тууган болсун, дем болсун. Ушундай барпыларды жараткан ой Жалал Абадтындай эл жериңе ушундай жайнаган алтын эл болсун. Ниязалы Борошев Сарыбаров фольклордук ансамблине кошуласыңар. Кечиресиздер, ушундай адатым бар. Рахмат, көрүңүздөр, чоң рахмат. Урматтуу мына меймандар, алыс жакындан келген, бүгүн ушул филармониянын ачылышында ушу сиздер менен ушул залда отуруп, улуу Барпакынды дагы бир жолу эскерип, ошол улуу Барпакындын дагы бир улуу жагын эскерип, ошол киши сүйүү жөнүндө эле, жер жөнүндө, эл жөнүндө эле ырдабастан, ал киши ушул дин жөнүндө дагы абдан улуу чыгармалар жаратып кеткен экен. Азыр ушул улуу Барпакындын пайгамбарлар жана саабалар жөнүндө ыр деген бир жаңыры бар эле, ошону аткарып берейин. Жаздырам Алланын ысмын шарибин, алдым дилге жат кылып ысмы заттын кәримин. Жалгыз өзүң улуксуң, жаныңда жок шеригиң, 18 000 ааламды орду менен жараттың, ошолордун баарысын өкүмүңө караттың. Эзелкиң Адам атадан адамзатты жараттың, жан жаныбар макулук жардыгына көмөкчү, айланып ажал келгенде азиз пендең өлмөкчү. Бисмилла деп баштамак бир куданын жарлыгын, билгиле адыл Куран деле бизге анын бардыгын. Атабыз Адам атаны журту кылдың, бабаны журт ошондон тарады. Баян кылып жазамын башта турган жумушту, бир Алланын буйругу балык жуткан Жунусту, 40 күн балык ичинде кылыптыр насип турушту. Жараткан өзүң билесиң жакшы жаман кылышты, 6 тыйын пул болуп, атасына кул болуп, айнанайын атыңдан Азирет Юсуп сатылган, 7 жыл жатып зынданда жетилип дуба кутулган. Ал адамдын баласы Азирети шиш өткөн, алда канча макулук ааламдан далай киши өткөн. Ал деген өзүң оголдой көр, ошо башыма нечене иш өткөн. Эй, жаннати түрү жай кылган Ыдырыс пайгамбар, өзүңдөн жардам болбосо өзгөчө кандай айлам бар? Зикирие пайгамбар сизди капыр торуган, чыгарып ийген ысаны чынжырдан кылган торунан, чокунуп калган капырлар пайгамбарса соңунан. Эртеңки болчу жумушту бүгүн туруп бир чекен, оор болгон адамдын башын жарып көрчү экен, башынан оору таппаса жүрөгүн жарып тилчү экен, мунжу туулган балдарга буткул жасап бериши экен. Миң жашаган Улукман аким табып кар өткөн, алдамчы жалган дүйнөдөн адамзаттын баары өткөн. Ошол өңдү Ибрагим отко салса күйбөгөн, куданын досу Каллилла кутулуп чыккан жалындан. Тирүүлүктөн өтүнүп тилеймин жардам барыңдан, төр жагында кудайга тике барып беттешкен Азирет Муса пайгамбар Алла менен жүздөшкөн. Ал өңдөнгөн Мусанын асилдигин билгизген, Амур деген дайрага айдап барып киргизген. Агам деп суудан качпаган, асасын сууга таштаган, Алланын сүйгөн эркесин агызбай дайра сактаган. Үпүптүн эки баласын үңкүрдөн набыт кылганга кысасын тартып Улукман 2 жыл жаткан зынданда, ошолордон өтпөгөн өмүрүнчө жыргалда өлбөй эч ким калбаптыр бул дүнүйө жалганда. 60 жыл курт жеген Азиретиң айыпты, Аллага жетип тилеги акырында айыкты. Айтпай кантип коемун ааламдан өткөн тарыхты, кудай сүйгөн жан үчүн курбан болгон ак үчүн, я Ысмайыл пайгамбар жалга жалбарамын ал үчүн, эки шейиткин карбала ымамдардын каны үчүн, кадыр Аллаң о бер мадат ошо карыптардын эй ал үчүн. Эй, Асан менен Үсөйүн азиз бүткөн жан эле, атасың ал куданын анык сүйгөн шер эле, Азирет бүбү бат мене жаным балам дер эле, эки күйгөн шамчырак эки аламга тең эле. Атаңа наалат жезиттер аларга кылган зулматты, суусаса да бир кашык суу. Бербестен кууратты, опасыз жалган дүнүйө ойлоп көргүңдү кууратты. Мырзалы жаңчың Анипа мурун өткөн бардыгы, ошолорду койгон жок опасыз дүйнө тардыгы. 124 000ден пайгамбарлар бар өткөн, акырында Абсалим Абдырасыл дагы өткөн. Тажысы бар башында так Сулайманган өткөн, 133 000ден олуялар дагы өткөн. Омор, Осмон, Чарыяр, Абабакир ал өткөн, Асан, Үсөн аталган эки шейит бал өткөн. Ла илляхи иллалла, пайгамбар Махаммад, тилим келгей калмага. Алла Таала жараттың ажал, өлүм бандаңа. Дин мусулман Махаммад, опат эткин бир Алла. Ыйык тутам Куранды азаптуу күндө турганда. Кечире көр, Кудайым, каталык кетсе тилимден. Кайрылып жардам сураймын Капсыл пиримден. Баш аягы тополоң сала келген дүнүйө, бирден өтүп бирөөгө кала берген дүнүйө, оомал төкмөл дүнүйө. Ошон үчүн аталган бактың баштан тайганда, чыгасың бир күн катардан. Баштан тайса дөөлөт бак, пашадан калат алтын так. Ачып көздү жумганча ажырап элден болдуң сап. Алла ырайым кылбаса, ар ким ошондой чачылат. Өлбөй жүрсөң, өмүрлүк өзөктөн кетпес болот так. Кор кылбастан, Кудайым, койсоң болду дени сак. Жалгыз өзүң улуксуң, Жалал, Жалил, жалгыз ак адилеттүү султансың. Анан айыптуунуң, эй, өзүң тап. Болгон жок элек, ошон үчүн кийимибизди кие алган жокпуз. Аккан суу түз кете албайт сай болбосо, караңгы жарык болбойт ай болбосо, чыракта белек күйбөйт май болбосо, талаанын көркү кайда гүл болбосо? Гүл ачып кубат албайт күн болбосо, акындар ырдай албайт тил болбосо, душманың жазган абы сүр болбосо, Ала Тоо көрккө келбейт эл болбосо. Жүрбөйт пул болбосо, куш колго түшпөйт тор болбосо, ар кишиң адашасың жол болбосо, төөлөргө жүк жүктөлбөйт ком болбосо, буудан ат ташыркабайт тоң болбосо, курутмай кайдан болот сүт болбосо, эмгекчил токтон албайт эсиң тиш болбосо, балбандын аты чыкпайт күч болбосо, көздөгөн максатыңа жете албайсың болбосо. Арчанын саясы жок шак болбосо, булбул куш кайда конот? Таланттары дагы бүгүнкү ушул Барып атабыздын 110 жылдык мааракесинде күбө болуп отуруп, дагы бир чоң жакшы өзүбүздүн түгөйлөшүбүз, мындайча айтканыбызда, үчүнчү Жалал Абад шаарындагы областтык филармониянын аземине да катышып отурабыз. Ошол үчүн мен куттуу жерде Барпы атабыздын мөл-мөлүнү билбеген адам жок чыгар. Ошол кишинин Токтосун Ырамалы абабыздын атыны беребиз деп жатышат. Мен дагы абдан кошулар элем. Эстекем отурат бул жерде, бирге курдаш чоңойгон. Ошол киши кара сөзү менен айтып ырдаган экен. Мен ошону сиздерге азыр мөл-мөлүнү, Токтосун абам кандай ырдаса, мен дагы ошондой ырдап бергенге аракет кылайын. Барпакын Мөл-мөл деген кызган ашык болуп калып, арага ортом салса бере турган калыңы көп дейт. Берейин десе мал жок, мал таба турган ал жок. Мөл-мөлдүн азабынан сырты жалын, ичи чок, өзөгү күйүп өрт болуп, эки көзү төрт болуп, көрбөгөнү көп болуп, мөл-мөлдүн азабын тартып, арызыңын ары күнгө айтып, эрте туруп кеч жатып жүргөн кезде бир күнү Кудай жалгап бир айт болуп калыптыр дейт. Орозоң айтпы, курман айтпы, анысы менен менин ишим жок. Ошондо барып тапканын кийип алып, тай туягын минип алып, жигитчелердин арасында жүрсө, мөл-мөл дагы кыз келиндердин арасында. Атлес көйнөк шоодурап, аркардай көзү жоодурап, күлсө жүзү тастайып, күлсө тиши кашкайып, маралдай болуп маңкайып, те алайдын бултундай болуп балкайып, ошол жерде жүрөт де чиркин. Барып ойлонот, ар жагыңда бар болсо билерсиң, акылыңа түөрсүң. Мен сени сүйдүм эле, сен дагы мени сүйөрсүң. Болбосо болбоссуң, болбостон мойнуң толгоссуң. Өлүп кетмек менен бир ырдап калайын деп, чогулган элге кошулбай, жанына жакын олтурбай, мөл-мөлдү көрүп, эки көзүнүн жашын төгүп, созолон то солгулдата ырдап турган жер экен дейт. Беттин көркү нур менен, белдин көркү кур менен, биз сүйгөн сулуу мөл-мөлүмө белгилүү болсун нур менен. Кедейликтин картынан кейип жаным өксүдүм, тосалбадың кедейлик ашыктыктын өткөнүн, жарыяга айтпай бул иштин жазбай токсон көксөнүм. Ышкыдар болдум мөл-мөлүм, коркосуң кубалдан, сени кошпой барпагыма чыгада бугумардан. Экеринин кызыл гүл ачылгандай мөл-мөлүм, бир карасаң жүрөккө чачылгандай мөл-мөлүм. Маңдай чачың баргалана жибегиндей мөл-мөлүм, сенин ышкың баланын тилегиндей мөл-мөлүм, гүлзаргычы жүрөктүн ак акшып жаткан чөлдөрүн. Серпилишиң чынардын чырпыгындай мөл-мөлүм, ыргалышың майдан тала кырчынындай мөл-мөлүм, түшүндүрөм канткенде чын сырымдай мөл-мөлүм. Өтүмдүсүң өзгөндүн күрүчүндөй мөл-мөлүм, майындыгың жоргонуна жүрүшүндөй мөл-мөлүм. Күйдүм мөл-мөл аппагыман, ааламда сендей таппадым, ойлоп күн түнү мөл-мөлүм деп какшадым. Ышкысы күчтүү жаштыктын айыксыз жакка чаппагын, башымды тартуу кыламын, малы жок деп качпагын. Секин баскан бутуңдан, сейдина мончок жытыңдан, кадам койгон бутуңдан, калемпир мончок жытыңдан. Чыныга куйган бал болсоң, чыңдай аган багынсам, чыга албай жатып ошондо чын өзүңө багынсам, чыгарып койсоң бороруба чырагың болуп жагылсам, ал торолуп мойнуңа ак маржан болуп тагылсам, жаныңда түтөп бездеген жаш улан кулуң кездеген, жанаша бүткөн алмаңына бирөөм бер деп жалынсам, угар белең үнүмдү, алар белең тилимди, сооротор белең баладай сонарга жүргөн дилимди. Бетиме түшсө жамалың, ашыктык отко жанамын, боркер болсоң колдоп ала боздоп жүргөн баламын, алкымыңа жарашкан алтын ибек сагагың, ай тийгенсип көрүнөт ак бермет таккан тамагың. Бозуланды какшаткан, болор болбос баш баккан, сенин бөдөнө тумшук мамагың. Айдап айдап мал бербей, айрыр көчтү нар бербей, сүрүп сүрүп мал бербей, сүйрөр көчтү нар бербей. Тартуу кылсам өзүмдү, алар белең мөл-мөлүм, ашыклыкка бир даба табар белең мөл-мөлүм. Жемал бербей өзүм берет деп, өлсө кимге керек деп, чанар белең мөл-мөлүм. Берейин десем малым жок, мал табылган калым жок, кедейликтин артынан ичим жалын сыртым жок. Маңдайга жазган ушуң чече албадым мен ойлоп, бирок да мунун баарына карабайт экен көңүл жок. Миң азапка кайылмын, көрүнүп койчу бир жолуңа булуттан чыккан айга окшоп, көрүнүп койчу бир жолуңа булуттан чыккан айга окшоп. Для проведения юбилея выдающихся деятелей культуры и искусства Кыргызской Республики, биринчи пункт, утвердить прилагаемый состав организационных комитетов по подготовке и проведению юбилеев выдающихся деятелей культуры и искусства, согласованные творческими союзами и общественными организациями Кыргызской Республики. Биринчи ушу переченде Саакбай Каралаевдин 100 жылдыгы, Барпал Кулуптун 110 жылдыгы боюнча комиссия түзүлүп, ушул комиссиянын составы бекитилди. Аалам аралаган өмүр. Айт, айт десе, ааламды айт. Аалам алга кадамдайт. Ар түркүн өнөр чыгарган ааламдагы адамдай. Бири күлсө, миңейлей, акыйкатсыз замандай. Байга бакыт, кедейге шорду жазган каламдай. Тоо музунан бузулуп, жер энеден сызылып аккан сууну даанайт, ыпласты тазалайт. Дыйканга берген береке, жамгыр сепкен кереке, асмандагы булуттай. Бирди эмес, жүздү айт, берекелүү күздү айт, үйүрү болуп адамга илбейсин алган кушту айт. Азга жылуу, көпкө ызгар, кычыраган кышты айт. Күсөгөнүң табылган күндө базар шаарды айт. Күн жадырап ачылган, күрмө кийген жашылдан жаркыраган баардай. Экенени телемген кызыл эмди тайдай, ысыгына мээ кайнайт, илеп ысыт жайдай. Акыйкатты ачык айт, адамдарга шашып айт. Айт, айт десе, чындыкты айт, айлыкты эмес, жылдыкты айт. Ак пейилдүү адамды азгыруучу шумдукту айт. Ачкалыктын айынан ач жалаңач кулдукту айт. Айтам десең чындыкты, башка кайгы салгандай, башына түшкөн азаптан куткаруучу балбандай. Аалам бийиктигинде туруп, аалам курулушун ырдаган даанышман акын Барпы Алыкул уулу 1884-мечин жылы Сузак районундагы Ачы кыштагында жарыкчылыкка келген. 11 жашында ооруп, сол көзү жакшы көрбөй калган. 14-15 жашынан аттанып ырдап чыккан. Кыргыз эли бул эки кылымдын аштоосунда дүйнөгө эң бир улуу ойчулдарды, эң бир улуу сөз чеберлери, даанышмандарды, баатырларды, өзүнчө мындай коомдук ишмерлерди жараткан. Мына ошол эки доордун аштоосунан чыккан биздин алт санамстарыбыздын бири, нукура даанышман, нукура көркөм сөздүн ээси, бул бир гана кыргыз журтчулугунда эмес, бир гана кыргыз аймагында эмес, жалпы эле түркү тилинде сүйлөгөн элдердин арасынан чыккан жана ошол элдердин арасында өзүнүн чоң талантын, улуу талантын көрсөтүүгө дараматы жеткен алп акындарыбыздын бири бул Барпы. Барпынын бул дүйнөгө келиши жана кетиши менен даанышман ойчулдарыбыздын тарыхында, биздин улуу ырчы акындарыбыздын, жазгыч акындарыбыздын тарыхында, жалпы эле маданиятыбызда бир өзүнчө зор окуя болгон. Барпынын балким учурунда аны биз азыр карап жаткандай деңгээлде мындай түшүнүүгө шарт берген эместер. Элдин, жалпы элдин аң сезими өсүп жетилген эместер. А бирок ошентсе дагы аны түшүнүүгө, аны билип калууга, ага баа берүүгө аракет дайыма болуп келген. Былк этпейт дүйнө чиңгеме, баарыбызга жерине терең кең болгон, жерден чыккан кең болгон. Жер бетинде бүткөн кум, кумдан ойноп чыккан суу, берекелүү дыйкан суу. Жаркырап жердин койнунан жайнап чыккан аккан суу, булак болуп тоолордон кайнап чыккан аккан суу, топуракты ымдантып сүзүп чыккан аккан суу, жер астынан аңтарып бузуп чыккан аккан суу. Молда келечи жол болду, балам, мен эми апыз болгонун сага айтайын, муну бирөөгө айта эле келем. Мен куурай менен эле жеңишип апыз болгонмун деди. Каракчы менен деди. Бир эле эки каракчы менен жеңишип отуруп, 3 күн 3 түн деди, 6 күн 6 түн деди, түнү күнү жарыштым мен муну менен, жеңиштим деди. Акырында мен ошону жеңдим деди. Эки жерге эки каракчы кылдым деди. Эки апыз болду деди. Мен өзүм үчүнчү болдум деди. Али онусун ырдайм, али мунусун ырдайм, али өзүмдү ырдайм. Ушинтип отуруп, мен ошол экөөнү тең жеңдим деди. Экөөнү тең жеңип, бүткөнүмөн кийин мен өзүмө өзүм ушундай баа бердим деди. Эми любой апыздар менен жеңишсем болот экен. Эми жогорку атактуу Токтогулдарга бара берсем болот экен деп, биринчиден Токтогул оюма келди. Эми Токтогулга бара берсем болот экен. Барпакын сусакта. Ыңгайлуу шарт болбой гүл жадырап ачылбайт. Таланттын ачылышы дал ушуга окшош. Ырчылык салттын зор мектебинен өтпөй, жаңы чөйрөгө туш келбей, атаандашка чакырып, алга сүрүп, издетип турган алп күчтөрдүн жандуу таасирин көрбөй, акын кайдан өсөт? Барпы ошол жолдордун баарын басып өтүп кеткен кемеңгер акын. Анын ырчылыгы алгач элдин алдына чыкканда эле беттешүүдөн башталган. Өзү минтип эскербеди беле: «Бир күнү жеңи жокко бет келиштим, ырдашып талай сөздү теңшериштим. Кара жаак Калмырза, кайкы тили дал мырза, какшап ырдап отурса, кадыр түндөй ал мырза. Мен ошол Калмырза менен кармаштым, кадыр түн менен арбаштым, кызыл тилди бурчуттум, кылоосуна албастым. Токтогул келгин деди сүйгөнүнөн, баланын ырчылыгын билгенинен». Мени көздөй ырчыл бир зат бар дейт. Эшиктен келдим бир бейман көңүлүм сага бөлүндү. Сезбейт деп менин ойлобо, сыягың акын көрүндү. Үйгө кирбей тартынган бир кишинин артынан, кандай экенсиң үйгө кирбей тартынган? Өлөрүң болсоң өлгөчө тартынбай, балам, сырыңдай. Чын сырыңды айтпасаң, балам, адебиң менен өзүң кайдың. Өзүмдү тоболума салып, барпакын сокомду көздөй жооп берип турам дейт. Эшмамбет айткан атыңды, билдим габа баркыңды, эми таанып турамын кир болбогон атыңды. Адеби жоктук кылып мен кирип келгениңденен алдыңа келдим атая, атая келдим мен дагы, алдыңа келдим көлдөлөң. Катасы болсо кечиргин, эшитким келет үнүңдөн, булбулдан ширин тилиңден. Аттанып чыктым атая, төөлөш бостон элимден, болжолдо чыктым бостондон, насибим сизге кошпондон. Жашынан эле билем, апыздыгын. Кийинки маалда биз өзүбүз чоңоюп калдык, чоңоюп атып көрбөдүк болгондо, ол кишиге аябай берге эшитип бара жүрүп, эшитип сиздер деген 24 армияга кеткен жигиттин баласына коюлду. 24 бала. Армияга жөнөп аткандарга? Жөнөп, армиядан караңгы келип, аталарын караңгы келген балдарга коюлду. Ошо тоюна бизди чакырды. Ошо Чожукул деген бир айтышты чакырып, бир акам бизди эшитип барды. Биз палбандарыбыз менен 22 ат жамбор бардык. 22 ат жамбор эки жерде конок болдук, бир кечеде бардык. Апызды кошуп алып бардык. Мына ушул Темирбек Барсалы көп окуяларга күбө болгон. Улуу Ата Мекендик согуш башталганда Барсы тиги ачыда турган жерден угуп, түнү менен келип, ушул жерде аскерге жөнөп жаткандарды баардыгын, жаштарды мындай дем кубат берип, Жалал Абад темир жол. Жалал Абад темир жол, жанымдай балдар эсен, абаңар сүйлөйт уккула, акылга бекем туткула. Сокур да болсо көзүм бар, соолбос алтын сөзүм бар. Силер билермин дейге, силер барда көзүм бар. Согуш ачкан душманга сокку берер кезим бар. 100 улуттан бириккен 100 миңдеген элим бар. Алтын, күмүш, асыл зат, аймагы кең жерим бар. Айрышкан душманга атылган октой кебим бар. Арамы анткор фашисттен ала турган кегим бар. Кан майдан калган деп каз катарлап турасың, кашыңа да келе албай кан кускур душман боласың. Жусуп Турусбековдун жубайы Гүлсүн эже мындайча эскерет. Адеп келген жылы гектарга бериштик. Анан мен басын биринчи орунга чыккан. Анан секретары бар экен, ошондой эле. Антип кете берет. Анан жанагы байкады. Ошол келип жазып жүрдү. Анан ошо түшүп кыйналып кеткен, андан көрө сен филиалга да жакшы кийимди, эки комнат кийим алып, эки комнат үйдү бар, ошо сеникине көрүп турсун деп акылдашышты. Баары айткандан кийин жок деген жокпун, келсин деп. Анан мен эртең менен ишке кетсем, анан үйгө калат, чай пайын берип, кимдер менен жазып отурат секретарь. Анан келсем, ошо отурат, ошентип точно канча күн турганын эстен чыкты. Ишим бүттү, кетти, рахмат айтты. Анан баягы мындай жазганда ончолоо отурбай эле шык шык айтчу. Анын айткан тигилер ушундай эле жазып алат да. Ошентип жазып кеткенден кийин кайта келгенден кийин анан ушул ооруп 49-жылы кетчү. Анан кийин каза болуп калышты, жерден анан көмүп алышты. Тагдыр ушундай экен. Улуу кемеңгер акын Борбор калаабыздын ушул ооруканасында бул жарыкчылык менен ырдап жатып кошо айтышкан. Акындын кызы Бурул эже атасын эскерет. Атам өлөр алдында мына жерге келди. Ушул жерге келип, мейман болуп 2 күн турду. Таза ырдады. Ырдап, ырдап эле тили булдурап калды. Анан эмне болду, атамдын тили булдурап атат десем, билбейм деди. Анан кийин ата, ата, эмне болдуңуз десем, тили булдурап эле колу иштебей эле, иштебей булдурап калды. Ата, апамды кетип алып кетиш керек батыра. Бул ой калды, бир нерсе дагы кетип калды деп, анан эптеп септеп алып кетти чоого. Алып кеткенден кийин бир 5-10 күндөн кийин биз кабар алып бардык. Барсак, атам жүдө каттуу, жүдө каттуу. Ушундай мени өйдү бактыла, селкинчек салып бергиле, кайра мени селкинчекке септиргиле, мени ой кандай учургула деп анан жөөлүп атыптыр да. Жалындуу күн жаркын от, жылуулуктун теңири, алуусунан ыр курап, айткым келди кеңири. Жарагайын туугандар жалган небес келин. Жарык нурда сулуулук, жер тагиде жылуулук, карооматы кол жеткис, күндө отто сулуулук. Оттон сүйүү башталат, оттон күйүү башталат, сүйүү оту жалындап, жүрөгүңдө баш багат. От менен жашоо куралат, оту жок жашоо кубалат, от менен дүйнө уланат, оту жок дүйнө. Адамзаттын баласы эгисинде эскине, үстү жашы жеткенде ата энесин бат чулдурак тили чыгат. 5 жашарда белсенет, 6 жашта аты бар, акыл ойлоп теңшерет. 7синде жетилет, 8инде серпилет, 9 жашта торолот, 10 жашында оңолот. Атадан бала калбаса, орду менен жоголот. 10 жашарда от болот, агайынга жок болот, 15. 15 жашка жеткенде боло турган азамат өз элине баш бурат. Болбой турган бургуйсуз жыйылмада жаш болот. Жан күйөрдөн ашыкча көрүнөсүң дүйнө сен, жазгырып бир күн ажырап бөлүнөсүң дүйнө сен. Бир туугандан артыкча көрүнөсүң дүйнө сен, билинбей өзүң бир күнү бөлүнөсүң дүйнө сен. Кызыктырып ар кимге көрүнөсүң дүйнө сен, кылчайбастан акыры бөлүнөсүң дүйнө сен. Ашык кылып кишиге көрүнөсүң дүйнө сен, акыр түбү бапасыз бөлүнөсүң дүйнө сен. Келериңде дүнүйө көл мелкеп толгондой, кетериңде дүнүйө көздү чукуп койгондой. Келериңде дүнүйө суун арка бургандай, төрүңдө жолборс тургандай. Кетериңде дүнүйө арыктын суусун тарткандай, жолборсту капкан чапкандай. Келериңде дүнүйө абадан алтын куйгандай, сарайыңдын ичинде сандыган кулуң тургандай. Кетериңде дүнүйө төөнү чымын кыргандай, келтирип салган сарайың чалдыбар болуп тургандай. Келериңде дүнүйө калыпка күмүш куйгандай, кашыңда чолпон тургандай. Кетериңде дүнүйө калыбың жерде сынгандай, чолпонуң качып жылгандай. Келериңде дүнүйө тулпарың сылап чапкандай, шуңкарың шымдап баккандай. Кетериңде дүнүйө тулпарың сылап чапкандай, шуңкарың сызып качкандай. Келериңде дүнүйө күмүштөн дубал ургандай, чырагың жанып тургандай. Кетериңде дүнүйө дубалың өчүп жылгандай, чырагың өчүп сынгандай. Баркыттай болуп булкунган тулаңы сонун кыргыздын, таштан чыккан туп-тунук булагы сонун кыргыздын, өзөнгө бүткөн карагай кайыңы сонун кыргыздын, отурган элди күлдүргөн шайыры сонун кыргыздын, карчыгадай жигити сыны сонун кыргыздын, агарып булут кетпеген кыры сонун кыргыздын. Чубаласын мырзайым, жети каргасынан түлкүдөй чубаласын мырзайым, жакшылыктан омургасаң уяласың, мырзайым. Өл боюнда эркендер, күйүп ичкен атасы мергендер, ана шол мерген анем болуға көп ичкен атыри алган мырзайым, сенин адартырганда көңүлү дартайын алган. Тай боюнда мергендер, тагын апат мергендер, ана шол мерген мен болсун, тагын асып алган мырзайым, сенин адартырганда саналы дартайын алган. Суу боюнда мергендер, суу ататы мергендер, ана шол мерген анем болуп, суу сүргүр атыби алган мырзайым, сенин адартырганда суктастырда кийин алган. Эгизден туруп бас жака шаркыраган аккан суу, жүрүп кетсе алтындай жаркыраган аккан суу, жылгадан түшсө обону шылдыраган аккан суу, жээгине ар түрдүү гүл бураган аккан суу, аяк башын билбейсиң бирдей кеткен аккан суу, чарчаганын талганын билбей кеткен аккан суу, бурун бурун жери болсо буруп аккан аккан суу, буту колу белгисиз жылып аккан аккан суу. Сиздерге Барпактын өлбөтүн айтып берейин. Барпактын жаш кезинде өлбөтөн кызга ашык болуп калып, арабалар состарды бир калып кыз дейт. Биринчиси малы жок, басы ортогон алы жок. Өлбөтүн орбалдан төрт жарым жок. Эки көзү төрт болуп, төрт көзү көп болуп, бир өзү үйгөнүп калып. Өлбөтүн орбалын тартып, арзымыңды арекең айтып, эртең кеч жатып кетсе, бүгүн айтып устады. Аркы жигиттердин арасында жүрсө, өлбөтөн кыз кездин арасында абдес көйлөк кроваттардай отурат. Күндө киши качпайып, күндө жүзүп тартпайып. Карандай болуп маңкайсы, булуттай болуп баткай баш жерде жүрөт. Бар коюлат, ар жагында бар болсо билет, артынан жиберет. Мен сени сүйдүм эле, сен дагы мени сүйөрсүң. Болбосо болбосун, болбосо монун болбосун, өлүп кетсек эле. Бар болсо таркалайты, ошондой таркалай берет. Бирөө келе албай калды, эмгегин биз баалашыбыз керек. Мына китептер чыккандан кийин сиздер дагы көрөсүздөр. Аны көрсөтөт, дагы убадасы бар. Эгерде Фрунзеде чоң эстелиги курулуп калса, биз жана китепти төгүп бергенден кийин калган, ошого дагы кол кылабыз деген дагы убада берди. Анан эң акыркысы бул мына ушул көп кишилердин түрдүү жылдардагы эмгектердин жыйылып келгенин жыйынтыктоочу жана ошол тойду кургандар акын барпың атадан өткөн экен кырдаалдар, далай-далай жылдар бар. Акын деген атанын айтылып калган дөңүрлар бар. Ошонун уюштуруп тоңо турган урматтуу жалпы туугандар, атайың алпакындын тоюна, агыны тууган чогуга, барпатанын туулган ачынын буяк оюна келдик бүгүн барыңа. Акын деген алпакын атабыз экен карыя. А кишинин атагың ааламга болгон жарыя, Барпынын айткан кептери оргуштаган дарыя. Барпы деген ким болгон, балбылдаган гүл болгон. Барпы деген ким болгон, отурган жери күн болгон, түнү дагы күн болгон. 15 акын болсо да, ортосунда бир болгон. Барпы деген акындын сайраган булбул тил болгон. Ошол үчүн Барпыны Карачың акыны тууган калкымы, ал атаңдын, туугандар, ааламга кеткен даңкыңы бүгүн чакырып келди Барпыга небереси Бүсөңдү, үч бир бирдей жарчыны. Жарчылар келип ырдаган, жалпың элдер тыңдаган. Тоо булбулу Токтогул, жеңи жоктор, жер таянбас акындар. Нечен нечен акын бар, ошолордун ичинде Барпы экен кыраны. Барпынын айткан ырлары Ала Тоонун булагы, Барпынын айткан ырлары жанып турган чырагы, адамдын канган кумары. Барпың экен бул элдин сайраган булбул улары. Ошон үчүн Барпынын кошколуп турат арбагы, колдоп турат балдарды. Эртеден бери биз көрдүк эл чогулган шаңдарды. Ушунун баары, туугандар, аталарды сыйлаган, арбакты көрүп ийменип, агыны тууган ыйлаган. Ошон үчүн элдерим атасына жыйнаган. Эл башчылар, башчылар эсен болсун, жакшылар. Мындан ары карата көкөлөй берсин бактыңар. Куттуу болсун барыңар, кубанып тургандай чактыңар. Атаңардын арбагын сыйлаганга рахмат, агайын тууган элдерди жыйнаганга рахмат. Барпы Жалал Абадта төрөлсө, жалпың элдер бүтүн угулган. Ошон үчүн айылдан кыргыз деп акын туулган, кыйлаган атың угулган, оосунан сөздөрү жамгырдай болуп чубурган. Аман кылсын элиңди, эсен кылсын көбүмдү, усунун берсин өмүрдү арбакты колдоп отурган айланам кыргыз элимди. Мындан ары барыңдын өсө берсин өрүшүң, өрүшүңөр кеңишин. Тосуп алдың атаңдын 110 жашка келишин, айта берсе түгөнбөйт акындыктын негизин. Андан көрө, туугандар, тата бергин таалайдына мындай табийкат берген жемиши. Мен биринчи, туугандарым, мына түрүнаны мактайын. Исманов Касым рахмат. Жалаң курдуруп туруп эрге цементтен алып тактайын. 110 жыл болду деп, 110 жашка толду деп кабары болду дабдайын. Эми кыргыздан чыккан барып акын, кыйын акындан алпакын, көкүрөк мээде көзү бар, көптөр эткен сөзү бар, көк таңдайлуу да жарчакын, ашыклык жагын ырдоодон, артында калгандай канчакын. Эми сүйлөгөнгө тетермеден, күн түнүн элдидей көрбөгөн, улуң акындай Токтогул, термесин төккөндөй дембеден, өзүнчө жаткандай театр, өнөрү күчтүүдөн өңгөдөн, а кишиң айтышка кыйын өчекен. Толкундап калкың сүйүнгөнү, туугандар, тоюңа келдим бүгүн мен. Улуу кичүүдөй сүйүнгөн урматтуу майрамга келдим бүгүн мен. Кубаныч турсун байкалып, бүгүн бир куттуктасамдой үнүмдөн. Ушул тойдун кабары бизге эч эле ой билинген. Барпыдай зоо талантты бир чети тирилткендей кылды деп, биздей жаш болсо да, артына мына жаш акындардай сүйүнгөн. Кыргыз элгең рахмат, арбагын сыйрап карынын, айтып өттүңөр тарыгын. Мен Барпынын кандай болгонун балалык кезде тааныдым, анча мынча ой окудум, а кишинин акындык өчпөстөй жалынын. Анткенин аксакалы болуп тур, акыл насаат сөз айткан кыргыздын Алымкул менен Осмонкул атагы чыккан калыгын. Алардын тирүү чагында ырларың окшошуп алып күйгөн жалынга, Барпы деген акынга барып келсек экен деп, барып чында батасын алып келсек экен деп, Барпы деген акынга барбай койсок бекер деп, кызыл тилин сайраткан кылымда бир жаралчы бул Кыргызстан чыккан чечен деп, адес оозунан агылат экендей шекер деп, айтчу экен мурун карылар. Анткени Барпың атанын атагы бар, намы бар, ак калпак кыргыз. Калкына аземден бүтпөс чаңы бар, өзүдөн көзү көрбөй турса да көкүрөк менен бүт дүйнө болгон экен дой таанымал. Ошондой талант жараткан, атагын дүнүйөгө тараткан кыргызымдын дой багы бар. Анткени кыргыз жамааты, ошол аксакалдарды карачы, алар түндүк түштүк дебестен биригип жүргөн дайыма, бири биринин өнөрүнө сүйүнүп жүргөн дайыма, кайсы учурда болсо да бирин бири колдогон, эч кандай жамандыкта болбогон. Өзүң алыс жакта жүрсө да, акын тууганым эмне болду деп анын ал жабатын ойлогон. Ошондуктан алардын акыл насаат сөздөрүн мен ар убактан да колдоном. Бүгүн байкап турсак, бир чети акындардын майрамы, алтындан сөзүн бар айткан асылдардын майрамы. Рахмат жаратканда, бүгүн бир арбагын сыйлап барыпмын, мына асманда күндө жайнады. Ошол жаратылыштын таптакай жаратып турган байрамга жалпачылардай сайрады. Жаш кезимде барып акын тарткан экен муң кайгы, бирок тоодой талант болбосо, толкундаган кептерди, туугандар, тооду келген ырдайбы. Жанагы Абдыжапар агабыз айтып кеткендей, аттар жаңы чабылды, убакыт бир аз бар экен. Бир үч акын тең, туугандар, ушул жерде биригип той, туугандар, ат келгенче ырдайлы. Айта берсе түгөнбөй ырчылардын ырлары. Рахмат, тууган элдерим, бүгүн жакшынакай элдерге жайнап турат той нурлары. Ушунун баарын атаңдын арбагы көңүл бурганы, арбак дегенди сыйлайлы. Рахмат, элим, кулак сал, тоо булбулу Токтогул, анын арты жеңи жок, азыр барпы деги жок, айткан менен чеги жок. Ошолордун баарысы оргуп аккан булактай, жанып турган чырактай, алыска чапкан кураттай, аңгемелүү кептери артында калды. Булардын жазылбаса да сөздөрү азыр жазылып жатат деп. Барлык оокат ошобуз, бактылуу сонун беленгер, токчулук деген жеген жер, жакшынакай аймагы. Куттуу болсун атаңдын кубанып турган майрамы. Замирбек иним айткандай, жараткан Алла кудурет, арбакты билет турбайбы. Ачылып гүлдөр жайнады кече, баккаттан алдыр баса албай, көңүлдөрүн ача албай, буттарың бургун апарысы жайнап ойноп отуруп, эмгекке дайым көнөлү. Эмгек болсо ушундай той жакшы берели. Толкундап элдин алдында, торгойлордо отуруп, коп ичинде чакырып, анткени ак таңдай берели. Айта берсе түгөнбөйт акындардын той. Барпатанын арбагы ыраазы болду. Мына жакында ушу Парпатанын инилери, биздин чоң ата устаттар Алымкул Жөнбаевдин, Саякбай Каралаевдин, Карамолдо Орозовдун да 100 жылдыктары болду. Бу Парпы деген акынды мен өзүм жаш кезимде келген элем. Алымкул ата алып келген, артистке 15 жашымда алып келген. Ошондон баштап эле Барпыны калк, Осмонкул, Алымкул ушундай зор баалачу эле бул кишини. Бул кишинин өнөрү, бул кишинин жана лирика жагында ырдагандары өзгөчө, такыр өзгөчө да. Анын үстүнө мен мына кече анча мынча телефильмге мени да тартып калган экен. Токтогул менен Барпы экөө бири бирине суроо берип ырдашкан жеринде Барпынын сөзүнө баа берет Токтогул. Куш канаттуу кир болбойт, душмандын көөнү бири болбойт, кароолуна илинсе качкан кайып аттырбайт, тууштуу тууган жат кылбайт деп Токтогул ырдаса, анда Барпы мындай деп ырдайт. Эски пакта бөс болбойт, эсептешкен дос болбойт, жакшынын сөзү корс болбойт, жамандын сөзү жоош болбойт, жалаңачуу бал болбойт, жамандын пейли, жакшынын бейли тар болбойт. Азамат чыкса элиңден, ааламга үзүн даң болот. Токтогул сендей акындар ар жерде жүрсө кар болбойт, калампир ачуу тус болбойт, кар түшпөй сууда муз болбойт. Катын кыркка чыкканда кадимкидей кыңшылап, кабыргаңдан чымчылап кайра жашап кус болбойт десе, уккан элдин баарысы укмуш дейм, могу сүрөттөөлөрү. Эми ооба, баягы ушул баягы акын болгондон кийин куйма кулак болот. Ушул жакшы көргөн ушу Барпынын айтпай жүргөн бир төрт сабынан дагы айтып берсеңиз да. Эми Барпынын айтпай жүргөн ырлар толуп атат эми. Анын баарын айтып отурганда бир убакыт да көп да. Эми Барпы деген акындын мына мен кече жанагы айтып өттүм, өзүм эгиз козуда ээрчип жүргөн Токтосун Тыныбеков деген. Ушул артистке барганда эле Токтосун өзү Коргол деген ырчынын окуучусумун дечи. Бирок ушул жерден кетип атканда, артистке кетип атканда Парпата менен жолуккан экен. Могул мектептин маңдайында Барпы менен жолуккан экен Токтосун. Жолугуп, ошондо балалык кылып турум дейт. Мени кичинекей бир эки ооз сөз менен өйдү эметсем эле Барпы эке бир качырып ырдап келатат дейт. Коркконумдан тим эле үйгө чейин качып кирип кете баштадым дейт. Ошондо барып жана мөлм дегендерди биринчи токтосун барып алып туруп, жанагы радиого, жанагы телевиденияга, баардык жерге, китебине да, тиги буга да токтосун берген. Жанагы Байсак Түмөнбаев деген баарын жазды го, жыйнады. Бирок барып мөл дегендерин биринчи токтосун ырдады. Кийин мен Таластан бир эки бала алып бардым, Малик Аликеев деген, Амантай Кутманалиев деген балдарды. Маликти алып барганда, Маликти ошол тиги мөл-мөлүмдү ырдатып, элдин баары, Малик да кичинекей, мөл-мөлүмдү ырдаганда жарашып калат. Эми бул кишинин лирика жагын ырдаганын эч бир акында андай жок да, анан казиети. Анан барып акындын эми арбагы зор экен, айланайындар, силерге окшогон неберелери, мындай окшогон эли, могу эл башчылары бүгүнкү карабайсызбы? Кече күн нөшөрлөп, жамгыр жаап, баткактан баса албай турса, бүгүн тим эле күн чайттай ачылып, көңүлдөрү ушундай кумардан жашылып атат. Барпатанын арбагы колдосун элибизди, барпыдай акындар элден чыга берсин, эл ичи өнөр кенчи дейт. Кыргыздан далай-далай барпы чыгат, далай-далай Токтогул чыгат, далай-далай мына биз деле ошолордун урпактарыбыз, бизге окшогон акындар чыгат, силерге окшогон таланттуу балдар чыгат. Эл жериңер менен бар болгула, той той кылансын, барпатан арба колдосун. Рахмат аба, чоң рахмат. Мынакей Дарга кандайсыз? Жок, жакшы, жакшы. Үй айланып. Ушундай кылыңыз. Ой.